Тиктокто апамдын каттамасы деп мода болуп кеткенинен, кыздар болуп, обедке келсек, ушундай очередь экен сыртта, ушундай бахила берет экен. Бахила кийип алып, очередти күткөнчө айлана тегеректин баарын тартып чыктым. Ушундай Титанда чай кайнатышат экен. Биз 15-20 мүнөттөн ашыгыраак очередь күттүк. Анан кирип жайгаштык. Сонун экен, все по домашнему, үйдөгүдөй экен. Отуруп алып чай ичет экенсиң, таза, жылуу, сонун экен, жыпжылуу ичи. Моундай илгерки меш бар экен, туш кийиз деп койчу эле, ушундай илгерки туш кийиз бар экен. Мен эчтемке көрбөгөн соң, айлана тегеректин баарын тартып чыктым. Анан биздин ушундай каттамабыз каймагы менен келди. Жумурткалар ушул столдун үстүндө турат экен, кеминдегидей экен бүт баары. Каттамасы дагы сонун экен. Ушундай ысык чай ичип алып кетип калдык. Сыртта ушундай апамдын илгерки машинкасы бар экен. Кетип атсак, ушундай очередь дагы калып кетти. Үйүбүздүн адреси: Каравандын артында, Сыдыкова 176. Келиңиздер, даам татып кетиңиздер. Каттамабыз абдан даамдуу.